Шоу дүйнөсүндө ырчы аранжировкачы катары таанылган Нияз Абдыразаков көпчүлүккө бойдок экенин айткан. Буга чейин жеке жашоосун табышмактай катып келген ырчы Суперкейджи порталына мындан 6 жыл мурда үйлөнүп, бирок жубайы менен эки ажырым жолго түшкөнүн айтып берди. Ырчы Элияз Абдыразаковтун иниси Нияз 22 жашында, жубайы 18 жашында баш кошушкан. Бирок 1,5 жыл чогуу жашап, балалуу болгондон кейин ажырашып кетишкен. Жылдызыбыз келишпей калдыбы же жаштык кылдыкпы? Айтор түшүнбөстүктөр болуп кетти. Тагдырыбыз бир эмес окшойт. Кайрадан чогуу боло албай калдык. Азыр кызым Диара 5 жашка чыкты. Тайынет айтасынын тарбиясын алып жүрөт. Кызым экөөбүз байма-бай жолугуп, көрүшүп сагынычыбызды таратып турабыз, дейт ырчы.